Ассаламу алейкум, урматтуу Сузак Ньюс каналынын көрүүчүлөрү! Сиздер менен бүгүн сатыла турган үй боюнча сүйлөшөбүз. Азыр мен турган жер Сузак айылына караштуу Кызыл Жар айылында турабыз. Бул жакта ушул Кызыл Сузактан келген көчө анан ушундай кесип туруп Серниге карап кетет бул көчө. Ушул бурулуш, ушул жагы кирген көчөдө эң акыркы жактардан бир үй сатылып атат, 10 аянты 10 сотик. Азыр болсо ошол үйдү барып көрөбүз. Ага чейин сиздер, достор, бизге лайк басып, колдоп коюңуздар жана комментарий жазышты унутпаңыз. Мына, достор, ошол биз айткан үйгө жетип келдик. Бул жагы болсо тал экен, бул жагы болсо полный үйлөр экен. Азыр бул сырт жагынан полностью пескоблок менен тосулуптур заборлору. Анан ошол турган бетондон тарта эң акыркы бетон турат го, ошол жерге чейин ушул үйгө карайт экен. Аянты 10 сотик, аянты ушундай чоң. Анан ушул бүт дарактар ушул үйгө карайт экен. Азыр болсо ушул үйдү көрөбүз. Бул жактан дарбазасы жаңы жасалыптыр, көрсөңүздөр болот. Мындай болсо биз үйдү кирип көрөлү. Киргенде эле туурасында огороддору бар экен. Мына курма даракты көрүп атасыздар, өтө көп, сонун болуп бышып атыптыр. Бул жактарда жүзүмдөр бар экен, бадыраңдар көрүп атасыздар. Огородуна киргенде эки үч түп ушундай курма дарактары бар экен. Бул жакта болсо анарлар, курма дарак дагы, ал жакта деле үч төрт курма дарактары бар экен. Негизи курма менен тоюп кетсеңиздер болот экен. Алма даракты. Воротадан киргенде эле сол жакта деле бетондор куюлуп коюптур жаңы үйгө деп. Оң жакта деле бетондор куюлуптур. Бул жакта ошондой зал, пал, ушундай бир нерселерди кылабыз деп пландап коюшкан экен. Бул үйдө төрт комната бар экен, анан бир холлу менен. Бул болсо сырткы кухнясы экен. Бул жакта мына жүзүмдөрдү көрсөтүп коелу. Эми бышып атыптыр. Анан бул жакта крант бар экен, кранттан күнүнө суу чыгат экен. Бул болсо жаңы кухня курулуптур, бүт эле экен. Аянты болсо 7-ге 3,5 метр, потологу бүт элек. Мына жакшы мощный курулуптур. Анан бул жерде деле место бар экен. Ушул бетондон, мына бетондон тартып дубалга чейин, дубалдын аркасында деле 2 метр жери бар экен. Полностью 2 метр жери бар. Анан ушул аянт деле пустой турат. Азыр болсо ушул үйдүн ичин кирип көрөбүз. Бул жакта лестница жаңы курулуптур. Эшиктери жыгачтан жасалган экен, жакшы жыгачтардан. Анан мына киргенде эле ушундай холл бар экен. Холл деле узун экен, көрүп атасыздар. Эни болсо 3 метр, узундугу бир 10 метрден жогору. Анан бул жакта биринчи комната, бул жак эшиктери жыгачтан. Анан бул спальня экен. Аянты бир 4,5-га 4төй бар экен, чоңдугу, потологу ДВП менен жасалган. Анан ичкери киргенде дагы бир комната, размери деле кудду ушундай. Көрүп атасыздар, потолоктору деле ДВП менен жасалган. Полдору болсо жыгачтан. Сиздер менен ушул комнатаны көрдүк. А бул жакта деле кудду ушундай экен. Эки комната экен, сиздерге көрсөтүп убакыт албайын. Кудду ушундай экен. Мына бул жактардан айнектер толтура экен. Күн түшүп турат экен, жакшы. Анан бул үйдүн ушул жеринде бир подвал бар экен. Бул жерде деле бир нерселер коюп сактаганга иштетсеңиздер болот экен. Жакшы эле чоң экен. Бул жерге эми бетондор куюп коюптур. Летний бир сөрү-пөрү коюп ушул жерде отура турган кылып кылса болот. Уже анарлар деле бышайын деп калыптыр. Жаңгак дарактар деле бар экен, эки, үч түп, төрт түп бар экен жаңгак даракт. Бул жакта уже тандыр менен тандыры да бар экен. Бул жакта деле кичинекей байлышта жүзүмдөрү бар экен. Анан бул жакта сырткы туалети. Бул үйдүн ылдый жагы, мына бул жерден атайын эшик ачып койгон экен. Ушул жактарга навес кылсак, ушул жерде мал койлорду ушул жактан алып киребиз деген ниеттер болгон экен. Эгер сиздерде ушундай ниеттер болсо, ушул жактарга навес куруп, беймарал ушул жерлерге мал койлорду баксаңыздар болот. Мына кичинекей алма даракты болсо деле мөмө берип атыптыр. Бул жакта ошондой 3 түп алма даракты бар экен. 3-4 түп. Негизи, достор, үйдү көрдүңүздөр, аянты 10 сотик, анан ушул жерде 4 комнатага бир холу менен даяр үй бар, а бул жакта кухнясы. Негизи үй жакшы жерде жайгашкан. Көрүп атасыздар, мына жери деле жакшы, көп нерселер өсүп, бышып атат. Кызыл китептер бар, бардык документтери буйруса жакшы. Экрандагы номерлер менен байланышыңыздар, сиздерге ушул дагы толук маалыматтарды беребиз. Анан үйдүн баасы 57 000 доллар деп коюлду. Бул акыркы баа эмес. Бул баадан түшүп беребиз. Анда эмесе, достор, шашылыңыздар, жакшы үйдү колдон чыгарбаңыздар. Эгер ушул видео жаккан болсо, лайк басып, комментарий калтырып коюңуз. Баарыңыздарга ассаламу алейкум.